онунчу он алтынчы март күндөрү кыргызстанда экинчи жолу хоккей боюнча дүйнө чемпионаты өтөт ага карата бүгүн маданият маалымат спорт жана жаштар саясаты министри алтынбек максутов кыргызстандын хоккей боюнча курама командасын кабыл алып команданын капитаны кузьма терентьевке мамлекеттик желекти тапшырды алтынбек максутов онунчу он алтынчы март күндөрү өтө турган иш чара хоккейчилер жана хоккей сүйүүчүлөр үчүн чоң майрам экенин белгилеп оюнчуларга ийгилик жана жеңиш каалап жакынкы келечекте жогорку лигада ойногон мамлекеттердин катарын толуктап кыргыз хоккейинин тарыхын жаңылайсыздар деген ишенимин билдирди белгилей кетсек кыргызстандын хоккей боюнча курама командасы үчүнчү дивизиондун а тайпасында ойношот бул эки дивизиондун б тайпасына өтүүгө мүмкүнчүлүк берет кыргызстан мексика түркмөнстан т түнтүк африка республикасы тайланд жана люксембургтун командалары беттеше турган турнир бишкек арена шаардык муз тебүүчү аянтчада өтөт